açыгын айтканда баягы дүйнөлүк саясатчылар, дүйнөлүк эксперттер, дүйнөлүк деңгээлде баягы өзүлөрүнүн үнү бар адамдар бар да, экономика эксперттери бар. Алардын айтысы боюнча ушу эң батып өнүп аткан ушундай организациялардын бири болот экен да ЕС. Ушу дүйнөлүк эксперттердин мисалы 80-90% ушундай пикирде да, пикирде. Анан мен деле ошол эки адамдардын пикирине кошулам. Себеп дегенде бул жаш, бирок ошо жаштыгына карабай чоң-чоң проблемаларды жеңгиле алат да. Чоң-чоң проблемаларды ал жаман көп убакыт ала турган нерселер болот, бирок ошентсе дагы мындай өтө мындай аябай аянтай аябай бир ушунчалык чоң критический ситуацияга түшпөй, мындай переговорлор менен, жолугушуулар менен кандайдыр бир диалогдор болуп аракет бар да, аракет, жакшы аракет, жакшы маанай бар да, прям.